Чүй облусындағы президенттің өкілі жана ысық ата районының акими бірнеше объектлерді қыдырып шығышты. Алар Новопокровка айыл аймағындағы каналдан баштап капиталдық ремонтқа республикалық бюджеттен 8 миллион сомдан ашық қаражат бөлінген. Планды жұмыстарымызды бүттік капремонттар бойынша. Ең аяқ ұсыз R4 каналы болчу, ұзындығы 1 километр 54 метр болчу. 8 миллион 80 миллион сом қаралған. Андан кейін алар райондағы аялдардың кейімдері тегілген ері әрден тегі цехіне барышты. Цех 150-ден ашық адамды ешменен қамсыз қылып, 8 жылдан бері өз продукциясын ешкерін ақада Россиядағы егілікті экспорттап келеді. 8 жылдан 150 отат. Біз метігеміз көйіншесін верхний одежды, второй слой доход, пиджаки, пальто, ушундай жүзді кейімдер тігеміз. Аларды тіккеннен кейін, беркінде футболка, платье деген бізге оңой. Бізде бүт технологтор, например, специалистер бүт бардығы обученные. Андан ары Буденовка айылындағы жалпы билим беру мектебіне барып, районду өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен жакында 3-чү кабатын капиталдык оңдоп түздөөдөн өткөн социалдык объект менен таанышышты. 23 жылдан бери 3-чү кабат жабылып турган, эми 6 класс оңдолуп, 900-дөн ашуун окуучуга жаңы порталар, китептер жана такталар сатылып алынды. Капитальный ремонт талап кылган учуру 23 жыл болуптур. Андан тышкары мына ушул мен айыл өкмөт болуп келгенде биздин райондун жетекчиси да акимибиз да келгенде ушул школага келип көрүп абалын көргөндө андан тышкары президентибиздин да ушул билим берүү системага билим берүү тармакка аябай көңүл буруу себебинен биз да ушуну быйыл өзүбүздүн планыга койгонбуз ремонттоп окуучуларыбызды бияка киргизейли деп. Андан соң облус башчысы Красная Речка айылындағы 16 жыл капиталдық ремонттон өтпөгөн Айтолкун бала бакчасына барышты. Аталған бакча бүгінгі күнде толығы менен оңдолуп, жаңы жылдан кейін бөбөктөргө кулачын ачат. Ремонт всех санузлов, водопроводной системы, канализационной системы деп. Ошондо биз аябай аракет кылдык родителдер менен, чтобы выиграть этот проект. Айыл өкмөт жардам кылды. Ошону менен вложение айыл өкмөтү аристин эмеси менен биздин бала бакчабыз ремонт болуп мына эми бүттү. Андан соң бийлик өкүлдөрү Кант шаарындагы Үмүт балдар патронаттык адаптациялык борборунун мекемесине барып таңкы кечеге катышып балдарга белектерди беришти. Группа «Үміт детки живут здесь», в этом саду у них отдельный блок. Дети полностью находятся на гособеспечении, полностью обеспечивается всем. Гүн Люксембург айылында демирчилердин жана жергиликтүү бюджеттин каражаттарынын жардамы менен курулган үй-бүлөлүк дарыгерлер борборун көрүү менен аяктады. Больницу кандили, уже никто вену не мог найти. Только она мне спасает. Спасибо огромное. Мындан тышкары Люксембург айыл өкмөтүнүн аймагын көрктөндүрүү үчүн капсула салынды. Президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү быйыл Чүй облусунда 70-ден ашык социалдык объектилердин курулушу башталганын, алардын 57-си бүткөрүлгөнүн, калгандары кийинки жылы ачылууга даяр болорун белгиледи. Жалпы Чүй облусу боюнча 73 чоң социалдык объектилер башталган жыл башынан баштап. Ошонун мына бүгүнкү күнү 57-си ачылды. Бүгүнкү күнү. Калгандары мен ойлоп атабыз, ушул где-то бир январдын аягына чейин, ушу февралдын башы менен толуккандуу ачып бүтүрөбүз. Облуста социалдык объекттерди куруу жана оңдоо боюнча масштабтуу иштер, калктын жашоо шартын жакшыртуу жана эл үчүн ыңгайлуу инфраструктураны камсыз кылуу аракеттеринин бир бөлүгү болуп саналат. Нурай Кайратова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй.